Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан эже карындаш, ага инелер, амансыздарбы, тынчсыздарбы, туугандар? Биздин катталуучулар, биздин мекендештердин арасынан самса сүйүүчүлөр аябагандай көп экен. Көп жерде самса ачып жүрөбүз, кудай кааласа, ачылыштар кылып жүрөбүз, келип өз батаңыздарды берип жүрөсүздөр ар дайым эле. Мындан ошол 1-2 ай алдын ачылган Павелецкийдеги Бек Самсанын, кудай кааласа, метро Водный стадиондо экинчи филиалы ачылып отурат. Келчи, Үсөн, Үсөн, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Тынчсыңбы? Тынч, кудайга Иштериң шүгүр, жакшыбы? Болуп атат. Алтасыңбы? Алып атабыз экен. Суроолор боюнча ачтасың бияка? Суроолор боюнча бул жака дагы. Жок, ошол жактан биринчиси метро Павелецкийдеги Бек Самсаны тартып кеткенсиздер. Ооба. Ошондо аз, кудайга шүгүр, иштеп атат ал жак. Ал жакта дагы. Иштеп, өзүнүн жолуна түшүп калды, кудайга шүгүр. Анан бул жактан дагы место карап, бул жактан да ачып атабыз Водный стадиондон. Бул жакта кыргыз көп экен, а, чындап эле? Кыргыз, ооба, кудайга шүгүр. Бул жактан да барып жегендер деле ошол жака ачпайсыңарбы дегенден. Суроолор боюнча деле да, көбүнчө деле. Машалла. Эми ар ким деле жашаган жерин айта берет, бирок ушул жактан ачкан ыңгайлуу болгон жагынан ачып атабыз, кудайга шүгүр. Жакшы, ишиңе ийгилик, туугандар. Эми кимге каяк оң болсо, барып жей бериңиздер. Бул ачылып, самсаканалар бири бириге эч качан конкурент болбойт чындыгында. Ачылып, өнүгүп өсө берсин кыргыздар. Анан Павелецкиядагы адрести мен комментарий коюп койгом, каалоочулар көрсөңүздөр болот. Аякта дагы доставкалар бар. Бул жакта доставка кандай болуп атат? Доставка бул жакта дагы бар. Доставка бар, иншалла. 20 штуктан өйдөсүндө бул жакта дагы доставка бар, кудай кааласа. Ал жакта дагы доставка, бул жакта дагы доставка. Ошо номерлерди коюп коесуңар, алга чала беришет. Кудайга шүгүр, эки жака да жеткиребиз, кудай кааласа. Метрону мен жазып койдум, адрести жазып койдум. Адреске жакын жерде, бул жер эми чеке метро болгон үчүн бесплатный парковкалар аябагандай көп экен. Мына метро Водный стадионун биринчи выходу могу балдар турат го. Чыккандан кийин эле оңго кайрылганда могу жерде «У палычка» деп турат. Бек Самса, кудай кааласа, бүгүн эрте жанып калат, иншалла. Блогу күйүп калыптыр. Жүр, эми тааныштыралык. Ооба. Канча адамдык бияк? Бул жак, кудай буюрса, жакшы отурган болсо, 20 адамдык. Машалла. Эми колдон келишинче да. Эстеп калалык, 29-сентябрь, эртең кечки 8ден 10го чейин келип бата дубаңыздарды берип кетсеңиздер болот, ийгилик каалап. Андыктан Водный стадионго жакын жерде жашаган туугандардын группасына жөнөтүп коюңуздар, максималдуу түрдө жөнөтүп коюңуздар, билсин, ушул жерде метродон чыгып кеткенче нан дагы сатат. А? Ооба, могу жак бул. Ошондон тартабыз азыр. Кудай кааласа, азыр местаны да азыр көрсөтөбүз. Но сырткы тарапта, бул ички тарабындагы. Чтобы ал место кичинекей болгон үчүн бул жерде чыгып калдык. Кудай кааласа, экөөнү бир кылып алдык да. Эми, то есть ал жакта дагы, бул жакта дагы болот. Эки жакта да место бар. Бек Самса. Мына өтө логотипин жакшы кылып коесуң, а? Эми колдон келишинче. Молодец. Идеялар кичине кичине ашып кетти да ошо. Логотип жакшы. Суусундуктар ар дайым болот. Ооба, холодильниктерди коюп, эми мына жаңы ачылып алганга тезирээк ачпасак, кичине бул жакта дагы неме болуп калды. Мына Бек Самса могу жерде дагы. Бул жерде да, ооба, бул жерде дагы жазып. Бул стилди башкача кылыпсың бирок. Ооба, колдон келишинче бул. Экөөнү башкача кылып, молодец. Өнүгүп өсө бергиле, кудай кааласа. Кудай кааласа, туугандар, поддержка кылалы. Канча штуктан жогору болсо, доставкалар болот? Доставка ошо 20-25те, ошо 20дан өйдөсүндө полный доставка бар да. Хоть 100-150 болсо дагы эки жактан, кудай кааласа, жеткирем. Мурункусунда ошо жеткире албай калдым. 20 штуктан ал жакта кичине жетпей, азыр деле жетише албайм да. Өзүм доставка кылган үчүн нар жак бар жака жетише албай атам. 20 штук. Эми ар кандай элдер бар экен да, 20 штук чалайын, 20 штук алып келип бер, 10 штук алып келип бер, ар бирине жеткирген аракет кылып атам. Туугандар, ошол стройкада иштеген агайынелер, заказ бериңиздер. Ошол объекттин баардыгына алып барып беришет, кудай кааласа. Ыстык ыстык самсалар жейсиздер. Бул самсалардын түбү нокат самсасы. Нокен. Нокен. А, Нокен самсасы. Нокен, а. Волгоградскийдеги, Площадь Ильичадагы, Перводагы, Павелецкий, булардын баардыгы Рязанский бирдей. проспект, Новогривадагылар, ошолор Дамы бирдей. Дамы бирдей. Алар деле өзүмдүн акелерим. Бирок айтканда ошо аганы көрүп, инесе дегенде эле ошолор тура эле, мен дагы ошондо, кудайга. Алардын эле жардамы менен болуп атат, чынын айтканда. Алла ыраазы болсун. Бул бири бириге жардам берип, көмөк көргөзгөн аябагандай жакшы. Мына, туугандар, келип, иншалла, кудай кааласа, мен азыр метродон чыккандан кийинки жолдун боюндагы местодан көргөзүп коем го. Жүрүңүздөр анда ошол жака. Ооба. Бул жак мененче, бул жакта да мына продуктылар бар, бирок кыргызстандык именно. А? Көшени мактап. Көшени мактап кетейинби? Мени угам. Эт сатат экен бул агабыз. Ооба, продуктылар да бар. Кыргызстандыкы дейт. Кыргызстандыкы точно? Могул жерде эттери дагы бар бирок. Эттери барбы? Ооба, эми заодно алып кетсе болот да. Мына ушундай, туугандар. Поддержка кылалык. Ушундай. Жаш Болду. ишкерлерге поддержка кылалык. Метродон чыкканда, кудай кааласа. Биринчи выходтан чыккандан кийин эле. Главное, чтоб я не попал. Эч жака кайрылбай, түзүнөн басканда жүрүңүздөр. Өзүбүздүн бир туугандар го. Ооба, жалаң эле өзүбүздүкүлөр. Бул жакта эмнеге эки жакта, бул жакта автобустун немеге жакын үчүн лепешканы кошуп койдум да. Мына аялдаманын жанынан эле көрүнөт Бек самса. Бул жерде, туугандар, нан сатылат, самса дагы сатылат. Ооба, самса эки жакта деле болот. Мына эртең ал жака батпай калсаңыздар, ушул жерден нан жесеңиздер болот. Эки жагында тең бирдей болот. Мына. Ушунчалык эле жетпей кетип аткан болсо, биринчи точкадан алып келебиз, Павелецкийден. Наракта. Чтобы көп жерлерге ачылыштарга жетпей калат, алып келип, ушундай бири бирибизге кудай кааласа неме кылат да. Жакшы, ишиңе ийгилик. Музыкаң кылгаң экен. Тынч бол анда. Жакшы, каалоо тилек калтыра кетиңиздер. Эртең келип ошол бата дубаңыздар берип кетиңиздер. Урматтуу ошо Водный стадиондо иштегендер, жумушунан кийин келип, башка метродон деле жеп келсеңиздер болот. Атайын ошол жумуштан кийин успеть этип келишиңиздер үчүн 8ден 10го чейин кылынды, кудай кааласа. 2ден самса берүүгө аракет кылат. Негизи эле көп жерде ачылыштарда 1ден араң жетип калат да, адам көп келип, ошого жакшы даярдан эми эртеңкиге. Кудай кааласа, эртеңки кыжалат албайм, чтобы нар жактан алып келип жеткиребиз да, элге жеткиребиз. Канча адамды күтүп алууга даярсың? Мындай реальный болсунчу. Реальный эле ачып алдым, 1000 адамга чейин күтүп алам, кудай кааласа. Келишинче. Келген отказ болбойт да. Кетти. Жок, чын. Сөз кетти бирок. Чын, мен баягы бул башка жак берки Павелецкийди ачканда дагы бирден нааразы болуп кеткен эмес. Кудайга шүгүр, колуман келишинче кылгам. Ишиңе ийгилик. Тынч бол. Мына ушундай, туугандар. Эртең күтөбүз. Мен өзүм ушул жерде болом. Ичкерки акыбалдарын эртең, кудай кааласа, тартып көргөзөбүз. Тынч болгула, аманда болгула. Көрүшкөнчө. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен сүйүнөган номерлерин коюп коемун. Дакан сайдайт, кеңинен кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан базадан текшерип берет. Альфарттар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге. Сүйүн кирди чыкты деп.